Innal hamdalillah nusalli ala rasulihil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Бүгін bir жаман окуя жөнүндө сүйлөшөбүз. Bir жигитти жакшы көрүшкөн. Бирок анын деген үй аялы бар, жана эки баласы бар болгон. Айыздан болгон каныңды алып келесиң, жана bir конфет алып келесиң. Жигит кызга келип айтат: "Мен сенсиз жашай албайм." Азыркы убакта, бүгүнкү заманда көз ачыктардын кылган иши жана көз ачыктарга барган адамдардын максаты бүгүнкү күндө өтө жеңил жана оңой болуп кетти. Isытма, суутма, бирөөнү сүйдүрүп алма, бирөөнү күйдүрүп алма, бирөөнү жакшы көрүп алма, анын үй бүлөсү менен ажыраштыруу жада калса бүгүнкү күндө рекламада дагы, телевизордо, газеталарда, интернеттерде рекламалар дагы ачык эле берилет. Бирөөнү жакшы көрдүрүп беребиз, бирөөнү ажыратып беребиз, бирөөнү устма кылып беребиз, суутма кылып беребиз, жолун аштырып беребиз, окутуп беребиз деген рекламалар дагы толтура жана оңой жеңил. Эми ошонун көпчүлүк адамдар илимсиздигинен, аны билбегендигинен жана анын зыянын түшүнбөгөндүгүнөн көпчүлүк адамдар мына ушул көз ачыктардын ыкмасын колдонот. Кечээки эле bir мисал, бизге bir эжеке дем салдырганы келди жана келип өзүнүн башынан өткөн окуяны айтып берип атат. Эжек айтат, ал чогуу жумушунда иштеген 5-6 жылдан бери чогуу иштешип жүргөн bir жигитти жакшы көрүшкөн. Бирок анын деген үй аялы бар, жана эки баласы бар болгон. Bir күнү телевизордон рекламаларды карап отуруп, анан рекламаларга азыр ачык эле чыгат. Бирөөнү сүйдүрүп беребиз, окутуп беребиз, ысытма кылып беребиз, жолуңарды ачып беребиз, мындай кылабыз, тигиндей кылабыз. Ал ошол рекламалардын бирин көрөт дагы, ошол жигитке сыйкыр окуп көрүү кызык болот дагы. Ал ошол рекламадагы номерди терип туруп, аны менен байланышып, анан ал көз ачыкка барат. Алар болсо көз ачыктар, сыйкырчылар, бакчылар болот. Ал айтат, сүрөтүн көрсөт дейт, сүрөтүн көрсөткөндөн кийин негизи көз ачыктардын ыкмасы ушундай, алар жалаң гана ыпылас, жаман, кан аралашкан, толтура бир ыпылас нерселер менен сыйкыр окуйт. Анан ал эмне дейт? Көз ачык айтат, сен айыздан болгон каныңды алып келесиң, жана bir конфет алып келесиң, конфетке ошол канды аралаштырып туруп, мен дуа окуп берем, анан ошону барып бересиң дейт. Анан ал ошол нерселерди аткарат, анан ал жигитке алып барып берет. Ал жигитке алып барып бергенден кийин эле ал жигит мурда аны жакшы көргөн эмес, ал муга мамиле кылган эмес, бирок ошол конфетти жегенден баштап ал кадимкидей мамилеси өзгөрөт. Баяга жакын келе баштайт, жакшы сүйлөй баштайт, белектерди алып келе баштайт, гүлдөрдү алып келе баштайт. Кыскасы баягы экөөнүн мамилеси күчөп кетет да. Анан жүрөт бир канча убакыт өткөндөн кийин анан bir күнү келет дагы айтат, мен сенсиз жашай албайм. Жигит кызга келип айтат, мен сенсиз жашай албайм. Мен кыйналдым. Эгер сенин жаныңда болсом эле башым оорубай жакшы жүрүп калам, сенден алыстаганда эле менин жүрөгүм сыгылат, башым ооруйт, урушчак болуп калам, эч ким жакпай калат, кыскасы ушундай нерселер болот дейт. Деп анан ал айтат, мен ошон үчүн дейт, аялым менен, эки балам менен ажырашып, сен менен жашай турган болуп келдим дейт да. Дегенде анан баягы кыздын мээсине, мындай оюна, акылына келе түшөт. Эмне кылып койгонун түшүнөт да, ал деген bir семьяны бузуп койду. Бүгүнкү күндө толтура антип семьяларды бузуп койгондор. Бирок анан ал кыз кайра эле ошол көз ачыкка барып туруп, ошол дуаны, окулган сыйкырды кайра кайтартмасын окутайын, канча болсо төлөйм дегенде ал айтат, мен аны окуй албайм деп коет. Мына ушундай bir абалга түшүп, ал окуган, сыйкыр окулган адам эле кыйналбайт, бул жерде окуткан адам дагы кыйналат. Ошол себептен ушундай абалдарга түшүп калган адамдар өтө көп. Ошол эжеке өзү айтып атат. Ушул абалга түшкөндөн кийин дейт, өзү да кыйналып, бирөөнүн семьясында бузуп түшкөндөн кийин тааныштарыман, подружкаларыман сурасам дейт, толтура экен дейт, мынтип көз ачыктарга барып, бирөөлөрдүн үй бүлөлөрүн бузуп окугандар, мындай окуялар, мындай учурлар толтура экен деп айтат. Эми бул абалды эмне кылыш керек? Ал эжеке азыр алхамдулилла, Аллага шүгүр, Куран аяттары менен дем салдырып өзүнө келди. Бирок бул абалда кимде ким ошондо бирөөгө окута турган болсо, окуткан адамга дагы өзү көз ачыкка барган өзү дагы сөзсүз түрдө Куран аяттары менен дем салдырыш керек. Эмне үчүн? Анткени пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам, пайгамбарыбызга өзүнө сыйкыр окулганда, пайгамбарыбыз ушул Куран аяттары менен сыйкырды жандырган. Эч кандай бакчыга баруу, кайра көз ачыкка баруу шариятта арам кылынган. Эми bir маселе. Ушинтип адамдар бирөөлөрдүн үй бүлөсүн бузат, бирөөлөрдү ата-энелери менен уруштурат. Үйдө бул бир эле bir семьяда да боло турган нерсе, көбүнчөсү келиндери күйөөлөрүн окутуп коет дагы, ата-энелерин башкалардын баарын жаман көрдүрүп, ушундай bir сыйкырлар болот. Пайгамбарыбыз эмне деп айтат? Пайгамбарыбыз айтат, кимде ким
көз ачык бакшы сыйкырчыларга ишенбей туруп жөн эле текшергени бара турган болсо, анын 40 күндүк намазы кабыл болбойт дейт. Мындайча айтканда, ошентип окутуп жүргөн адамдар ишенбей эле бара турган болсо, 40 күн ибадаты кабыл болбойт, 40 күн дуалары кабыл болбойт, жашоосунда береке болбойт деген сөз. Ал эми кимде ким ишенип туруп, тастыктап туруп, чындап бул көз ачык кыйын экен, так кылат экен деп ишенип барып алган болсо, пайгамбарыбыз айтат, мен алып келген динге кафир болду дейт. Мындайча айтканда, ал адам өзү билбеген абалда мусулмандардын катарынан чыгып кетет. Ошон үчүн бул жашоодо такыр анын жашоосунда береке болбойт, дайыма кыйынчылыктарды өтүп жүрө берет. Аллах Таала өтө катуу убада кылган, сыйкырчынын өзүнө дагы, сыйкырчыга барган адамга дагы алар бул дүйнөдө рак болуп, бир айыкпас оор менен оорумайынча алар бул дүйнөдөн өлбөйт. Аллах Таалам ошондой көз ачыктарга баруудан жана көз ачыктардын зыяндарынан, ар кандай бакчылардын дуаларынан Аллах Таалам бизди өзү коргосун, өзү сактасын. Ассаламу алейкум ва рахматуллах.